Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! Бизде срочно Hyundai Solaris автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Жылы 2019, 1.6 автомат коробкада. Документи боюнча без ограничения, страховкасы менен. Аласыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер. ИПшник менен таанышып туруп эле. Бүт коюлуптур. Жасалыптыр мындай айтканда. Баасы боюнча, туугандар, 870 миң, жакшы торг болот. Ресница коюптур, кирпик коюптур мындай айтканда. Учурда баллондору орто абалда, кышкыга баллон аласыздар. А так машинанын состояниясы жакшы экен. 37-регион, жасай турган эч жери жок экен, туугандар. Алып эле сразу ишке чыгасыздар. Жалтырак никелдерди жабыштырып чыгыптыр. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Мунун ичи Москва Сити го, көрүп атасыздарбы? Подсветкалар бар экен могу жерде, включатель менен. Жакшы. Мультируль, круиз контроль бар. Пробеги 241 миң. Бул жагында антибукс, датчик давления шины, корректор фар, полный электропакет, кондиционер, подогрев переднего сиденья, подогрев руль, штатный мафон, панель жактары таптаза. Bluetooth дагы бар атат. Bluetooth дагы бар бул жерде. Лобовой таза, трещина жок. Чехолдор боюнча, чехолдору жакшы. Подлокотник бар. Ева коврик. Ева коврик. Анан мындай нерселерди дагы коюп жасаптыр машинаны. Өтө жасаптыр. Азыр мотор жактарын дагы бир сыйра көрөбүз. Катализатору жок экен. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, могу арткы салону. Детский сиденье турат, бустер турат. Шторка бар экен. Шторкасын да кошуп бересиң. Ооба. Шторканы да кошуп берет. Спойлер коюптур. Багажды ачып койгун. Так, арт жагы боюнча меткалар ордунда. Капоттун крышкасы чечилген эмес. Оң жак меткасы дагы ордунда, туугандар. Мотор жакты ач. Жакшы. Өтө жакшы. Так, крылосу чечилген эмес. Ол бурамай буралган, бирок крыло чечилбептир. Капоттун крышкасы дагы буралган. Сол жак крылосу таза экен. Так. Мотор жагы ровно иштеп турат. 1.6 автомат коробка, туугандар. Баасы боюнча 870 миң, жакшы торг болот. Мага чалгандар, көрүңүздөр. Мынакей. Баасыны келишип туруп эле сразу путевой листти жасатып ишке чыгып кете бересиздер. Мына ушундай, туугандар.